Көрүнүктүү мамлекеттик жана саясий ишмер Насирдин Исановдун быйыл 100 жылдыгы мамлекеттик деңгээлде белгиленип жатат. Дал ошол саясий ишмердин ысымын алып жүргөн Кочкор Ата шаарындагы жатак мектебинин спорттук залы 2019 жылдан бери иштебей, авариялык абалда турган болчу. Былтыркы жылда курулуш иши башталып, азыр бүтүүнүн алдында турат. Мөөнөтү боюнча 24-cü yılın ikinci kvartalına tapşırış gerekli. Birok mönötünün burada hazırkı günde müna özünüzleri görüp durastar. Akırkı mayda cumuşları atkarılatat. Az günde, sanalı günde paydalanığa veririz. Bu Karjılo Bulağı'nın 10 milyon rayonduk önüktürü fondundan 14 milyon şahardın cergülüktü büjetten karjılandı. Насирдин Исанов атындагы жатак мектептин окуучулары өзгөчө курулуш ишинин аяктоосун чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Ачылуу аземи болсо алар дагы башкаларча класстык бөлмөлөрдө эмес, дене тарбия сабагын спорттук залда өтө башташат. Биз бул жылды аябай күттүк, анткени эмне бул жаңы спорт залы курулганына чейин биз мурун эски капиталдык ремонттон өтүш керек эле, бирок бул спорт зал жаңы курулганда биз аябай эмне кубанычтабыз деп айта алам, анткени бул жерде мисалы мына биз көрүп турган эле жапжарык болуп турат. Бизди мектеп жок көп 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 деген ийгиликтерге жетет деген үмүттөмүн. Буга чейин спорт залда ойногону, спорт залдын аварийный ахвалына биз эме кабыл атканбыз. Эми шарттар пайда болуп, оюндарга, сабактарга шарттар бар болду. Эми биз буга абдан кубанычтабыз. Курулуш ишинин дээрлик бардыгы аягына чыгып калган. Тендерден уткан Тайыр жоопкерчилиги чектелген куруучу компаниясы аны ишке ашырды. Кошумча жумуштары менен бирге бүткөрүп берүүгө убада берчүүдө. 2022 жылы 30-cu декабрда жеңичи болуп табылганбыз. Кыш убактысына байланыштуу марттын 1-нен жумушту баштадык. Буйруса толугу менен бүттү деп эсептейбиз. Азыр ушу чийүү иштери, анан майда жумуштар калды. Буйруса 12 сентябрга тапшырып бергенге даярбыз. Ошон менен бирге төшөө иштерин дагы, бар жок асфальт иштерин биргеликте бүткөрдүк. Буйруса бул спорттук зал заман талабына жараша болуп салынды. Аз күндө пайдаланууга берилет. Тагайбек Акматов, Жанузак Нурдаулет уулу, Кочкор Ата шаары.